Çakalar jana uyaktoochu şotkalar menen kuraldanğan bul mektep okuucularının özgöçü gözdögön maksattarı bar. Eme üylerimizde kitap berelim dep keldik ele biz okuucular alıpça. Karasu rayonuna karaştuu Kirov aylığında jaygaşkan Aydar Rahmanaliyev atındagı orto mektептин okuuçuları karyalары бар жана аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам берип жатышат. Кышында эме үшөшүнө ажалап келдик эле. Бул белектерди сатып алуу үчүн ыктыярчылар айыл тургундарынан акча топтошкон. Ошол 3 топко бөлүнүп, ар жака бардык да, ар жака барып анан ошо карыялар бар, кээ бир жардам беришибиз керек ошолорго. Кичине өзүңүздүн салмагыңызды кошуп коюң деп сурасак, кээ бирлери берди, 10 сом, 20 сом, кээ бирлери 100 сомго чейин берди. Топтогон акчабыз ошо бириккени 2285 сом болду. Ошол топтогон акчабыз гана ошол 3 үй бүлөгө эме 3 адиал, анан набат, анан тамак аш кылып алып келдик. Бул үйдүн кожоюну 45 жаштагы Эргешбай Ахмедов. Көзүм азызды. Көзүм экөө көзүм кийин парда түшүп койгон да. Ашинге ана кылып, моо кантордон жардам бераман дедим, мен уюкка чыга алмайаптам да. Битте адам жетелеп чыгыш керек да. Жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө кам көрүүнү бул ыктыярчылар тобу милдет катары кабыл алат. Ооба, бахарда эм келишип жардам беришип кеткен мына ши кызлар экен ашы. Бахарда битте домласы менен келип жардам берип, мейли агат алып, үйлөшүп кирип, тазалашып берип кеткен ама. Саатка жетпеген убакыттын ичинде балдар тазалоо иштерин бүтүрүп, экинчи үй бүлөгө келишти. 94 жаштагы Султанхан эне окуучулардын ар бирин небересиндей тосуп алды. Ыктыярчы балдар белегин тапшырып ишке түшүштү. 10-чу класстын окуучусу Самат мындай иш-чарага биринчи жолу катышты. Кайрымдуулук эмесине кылып, балдар 15, жалпы 15 сөз ошолор менен биргеликте ошо жардам берип үйлөрүн тазалап, актап, эме тамак аштап кеп бердик. Балдардын ишине ыраазы болгон Султанхан эне батасын берди. Кишилер эл яры болсун, аврий берсин, береке фаиз берсин, умат берсин. Хамиша алыйлар алдырмайлар. Айдар Рахманалиев атындагы мектептин эң кичинекей окуучулары үчүн коюлган бул термоста ыктыярчы балдардын демилгеси. Мындай термостор ар бир окуу класстарына жана мектептин ашканасына коюлган. Балдардын ден соолугуна байланыштуу баягы таза суу ичсин деп кайнатылган мектеп окуучулары кайнатылган суу ичкен үчүн 12 ушундай чоң термостарды проект боюнча биздин окуучулар. Мектепте ыктыярчылар клубу 3 жыл мурун түзүлүп, анын мүчөлөрүнө атайын бөлмө ажыратылып берилген. Дал ушул жерде окуучулар улам жаңы долбоорлорду иштеп чыгышат. Кандай идеялар бар да, кайсы жактарга барсак болот? Бул жерде окуучулар түрдүү көйгөйлөрдү өз алдынча чечүүгө аракет жасашат. Бул жерде мен көптөгөн нерселерди үйрөндүм. Биринчиден жакшы тренингдер болот экен. Тренингдерден долбоор жөнүндө мен долбоор кантип жазууну үйрөтүштү. А мен ошону үйрөнүп, райондо кыргыз тилин кантип өнүктүрүү керек деген темадагы долбоор жаздым. Бул долбоорум райондо 2-чи орунду алды. Көптөгөн сыйлыктар менен сыйлыктарды алдым. Ыктыярчылардын жасаган аракетинин натыйжасын окуучулар да көрүп жатышат. 3 жылдан бери бирге катышам. Анан 3 жыл мурун бул формалар жок болгон. Анан биз өзүбүз таап, прокатка алып сатып алчубуз. Анан 10-чу класстын окуучусу Калыбаева Мадина проект жазгандыгы үчүн ушул формаларды алдык. Карасу районунда жайгашкан Рахманалиев атындагы мектептен 500 жакын окуучу билим алат. Мектеп жолдун боюнда жайгашкандыктан 11-чи класстын окуучусу Мерим жол эскертмелерин орноштурган. Okay.
жол эрежеси боюнча ошол тренингдер милициялар келип, гаилер келип тренинг өтүп кетишти алар. Алар болсо мен менен кошо биргеликте тренинг өттүк. Андан сырткары аларга формадагы тиктирип бердим. Жол кыймылын жаш күзөтчүлөрү деген ошондой биздин мектепте уюшулган топ бар. Бирок алар ошол мурда иштешчү, бирок форма жоктугуна байланыштуу иштебейт эле да. Анан быйыл ошол мен аларга дагы форма тиктирип, ошо окуучулардын жолдон өтүшүнө жардам берсин деп ушуларга да форма тиктирип бердим. Мээрим ушул жылы мектепти аяктайт. Ошондуктан өзүнүн ордуна жаңы ыктыярчылардын муунун тарбиялап жаткан учуру. Ыктыярчылар клубтары Юзуф Ош коомдук бирикмесинин демилгеси менен Ош жана Жалал Абад областарында 24 мектепти ачылган. СССР убагында баягы жаш Тимурчулар да анын командасы. Бул идея уже бар да. Аны Кыргызстанда биз Кыргызстанда мындай жакшы өнүгө элек болчу да. Ошону ыктыярчылык деген идеянын өзүн баягы өнүктүрүү максатында ушул ыктыярчылар клубтарын түзгөнбүз. Жаш ыктыярчылар муктаж болгон адамдарга жардам берүү менен бирге өздөрү да аз да болсо өнүгүүгө кадам жасашы талашсыз. Бул ыктыярчылык клубтардан жаштар ар кандай багытта билимдерди алышат, өздөрүнүн жөндөмдөрүн өнүктүрүшөт. Мисалы үчүн баягы финансовая грамотность, баягы финансылык каржылык сабаттуулук боюнча билимдерин алып, акчаны кандай туура пайдаланышты үйрөнүштү, конфликтти алдын алууну, тренинг өтүштү үйрөнүштү өздөрү. Учурда ыктыярчылар клубунун туруктуу иштөөсүнө аракеттер жүргүзүлүп жатат. Ар жаңы академический жыл башталганда баягы биз тарбиялап даярдап бүтүргөн ыктыярчылар бүтүп кетет да мектептенчи. Вот ошону алдын алуу максатында биз баягы азык үйрөтүп аткан волонтерлорубузду 10-11 класстагы ыктыярчыларды баягы уже алар такшалып көп нерселерди үйрөнүп калышкан, ошолорго жаңы ыктыярчыларга мындай наставник, ментор катары болуп жол көрсөтүп берүүсүн уже суранып эме кылып жатабыз. Айлана чөйрөсүндөгү көйгөйлөрдү көрө билип, аны өз алдынча мектеп окуучулары да чече алышат. Болгону ага каалоо жана биримдик керек. Ал эми сиздерде биздин программабызга сунуш пикирлериңиз болсо, төмөнкү дарекке кайрылсаңыздар болот.